Mercedes-Benz Maybach абсолютно бронированный. Кузов, стекло, шины, диски, все бронировано. Толщина стекла 15 сантиметров. Рыночная цена 600 тысяч долларов. Пульман. Следующая машина автомарки BMW 7 серии. Также броня. Бронированные стекла. Кыргыз Республикасынын УКМКсынын билдирүүсү Камчы Асанбек Акамчы Көлбаевдин уюшкан кылмыштуу тобун нейтралдаштыруунун алгачкы жыйынтыктары жөнүндө. Буга чейин маалымдалгандай, үстүбүздөгү жылдын 4-октябрында куралдуу каршылык көрсөтүү учурунда уюшкан кылмыштуу топтун башчысы мыйзамдагы оору аталган Камчы Асанбек жок кылынган. Иликтөө иштеринин жүрүшүндө Камчы Асанбек жана анын жан жөөкөрлөр тарабынан опузалап жана рейдерлик жолу менен басып алуусун натыйжасында алынган мүлктөрдү жана активдерди мыйзамдаштырууга катышкан жана башка оор өзгөчө оор кылмыштарга тиешеси бар бул кылмыштуу топтун 40 ашык активдүү мүчөлөрү жана лидерлери кармалды. Камчы Асанбек жетектеген уюшкан кылмыштуу топтун 2008 жылдан баштаган ишин талдоо көрсөткөндөй ал системалык түрдө жана максаттуу түрдө кылмыштуу империяны түзүп негизги максаты өзүнүн жана анын жакындарынын мыйзамсыз түрдө байуусу болгон. Камчы Асанбектин криминалдык чөйрөдөгү позициясы күчөгөн сайын анын мыйзамсыз каржылык активдүү пропорционалдуу түрдө көбөйгөн. Анын ичинде Кыргызстандагы жана чет өлкөлөрдөгү таза иштеген ишкерлердин орто жана ири бизнестин өкүлдөрүнүн эсебинен көбөйгөн. Айрыкча Камчы Асанбектин криминалдык ишмердүүлүктөгү финансылык кызыкчылыктары көңүл буруу арзыйт. Анткени кылмыштуу уюмда так иерархияны орнотуудан тышкары ошол учурда ага мыйзамдуу бизнестин аркасында жашынып өзүнө караштуу көптөгөн ийгиликтүү бизнес структураларды түзүүгө мүмкүндүк берген. Камчы Асанбектин криминалдык абалы жана чексиз каржылык ресурстары ошондой эле жазасыз калуусу акыркы жылдарда заманбап укуктук мамлекетке жол берилгиз. Өлкөдөгү саясий процесстерге таасир этүүгө мүмкүндүк берип, улуттук коопсуздукка улуттук коркунучтарды жараткан. Камчы Асанбектин тобунун криминалдык мүмкүнчүлүктөрүнөн чочулап, айрым адамдар анын ичинде чоң кызматтагылар, саясатчылар анын таасири астында калып, кээ бирлери өздөрү криминалдык авторитеттин достугуна жана колдоосуна умтулушкан. Камчы Асанбектин криминалдык абалы жана анын кылмыштуу иш аракеттери анын мыйзамсыз түрдө байып кетишине жана долларлык миллионер болууга ал эми жакындарына жана жан жөөкөрлөрүнө мыйзамдуу түрдө ээ болуш үчүн реалдуу каржылык мүмкүнчүлүгү жок болгон кымбат баалуу мүлктөргө анын ичинде чет өлкөдө да ээлик кылууга мүмкүндүк берген. Камчы Асанбек жана анын жан жөөкөрлөрү өздөрүнүн кылмыштуу мүлкүн коргоо үчүн коопсуздук агенттиктер деп ачып заманбап ок атуучу куралдар жана техникалар менен жабдылган куралдуу топторду түзүшкөн. Жүргүзүлүп жаткан иликтөө иштеринин алкагында алар толугу менен алынды. Кылмыштуу топтун башчылары Камчы Асанбектин анын жакындарын жана жан жөөкөрлөрүн мыйзамсыз мүлктөрүнө 850 ашык кыймылсыз мүлктөр, атап айтканда кымбат өзгөчөлөнгөн үйлөр, особняк, коттедждер, элиталык клуб үйлөрү, курулуп жаткан имараттардагы көптөгөн батирлер, эс алуу борборлору, пансионаттар, ресторандар, жер тилкелери, ат сарайлар, аңчылык жерлер, 60 ашык кымбат баалуу люкс үлгүсүндөгү унаалар, анын ичинде брондолгондор, зер буюмдар жана башка мүлктөр бар. Тергөөнүн маалыматы боюнча Камчы Асанбектин мүлкүнүн бир бөлүгү мамлекеттик менчиктен мыйзамсыз чыгарылган жана таза иштеген ишкерлерден тартып алынган. Аларды тиешелүү мамлекеттик органдарга жана жабыркаган адамдарга кайтаруу иштери жүргүзүлөт. УКМК тарабынан кылмыш жолу менен алынган мүлктөрдү мамлекеттик кирешеге айлантуу иши башталды. Курулуп жаткан эки гана имаратта Камчы Асанбек 700 ашык батирге ээ болгон. Алар мамлекетке өткөрүлөт. Камчы Асанбектин тобунун мыйзамсыз байуусунун дагы бир булагы болуп, жаза аткаруу системасынын мекемелеринде отурган адамдардан, алардын жакындарынан жана карапайым ишкерлерден урлардын казынасын толтуруу шылтоосу менен системалык түрдө акча талап кылуу болгон. Мындан ары УКМК мындай кылмыштуу көрүнүштөрдү жок кылып, бул маселеге өзгөчө көңүл буруп, ар бир ушундай фактынын артынан улуттук коопсуздук органдары тарабынан катуу чаралар каралат. Камчы Асанбектин мыйзамсыз жол менен алынган бардык мүлкүнүн алдын ала жалпы баасы 1 миллиард АКШ долларын түзөт. Алар камакка алынды. Бул Камчы Асанбектин жана анын айланасындагылардын мыйзамсыз мүлктөрүн издөө иштеринин алгачкы жыйынтыктары гана. Издөө иштери ал өлкө ичинде жана чет өлкөлөрдө да, тактап айтканда анын бизнес кызыкчылыктары болгон Россияда, Казакстанда, Грузияда, Түркияда, Бириккен Араб Эмиратында, Дубай жана Японияда да улантылат.
УКМК өлкөдө уюшкан кылмыштуулукка жана анын көрүнүштөрүнө каршы элдешкис күрөш ал толугу менен жок кылмайынча улантылып, анын жыйынтыгы коомчулукка үзгүлтүксүз жеткирилип турарын белгилейт. Жан кылмыштуу топтор пайда боло турган болсо, улуттук коопсуздук органдары аракеттери мыйзамдардын чегинде алардын жетекчилерин жок кылууга чейинки катаал чараларды көрөт. Буга байланыштуу УКМК уюшкан кылмыштуу топтун лидерлерин жана активдүү мүчөлөрүн мыйзамсыз аракеттеринен жапа чеккен бардык жарандарды жана бизнес чөйрөсүнүн өкүлдөрүн дагы бир жолу тийиштүү чараларды көрүү үчүн адилеттүүлүктү калыбына келтирүү жана жабырлануучуларга келтирилген зыянды кайтаруу үчүн УКМКга кайрылууга чакырат. Байланыш телефон номерлери 66 04 75 62 65 04 0702 68 28 68.